Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, кандайсыздар? Ну, менин бет маңдайымда турган кызыл трактор сатыкка коюлду. Урматтуу көрүүчүлөр, дыйкан фермерлер ушундай тракторду издеп жүрсөңүздөр керек. Жаз жарыш, жазгы талаа иштери башталды. Азыр эми тракторчуларды издеп дагы таппайсыз. Үйүнө барып жалдырап, менин жеримди айдап бер деп, очередте кезек күтүп тургансыздар балким. Мына, алып коюңуздар, сатыкка чыгарылды. Ээси менин жанымда турат. Азыр сиздерге биргеликте бүт маалыматтарды бермекчибиз. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум, жакшы. Өзүңөр кандай, жакшысыңарбы? Жакшы, рахмат. Кызматка чакырган экенсиз. Могу Кызматка чакырдык, ооба. кызыл тракторуңузду сатыкка коюп турсуз. Ооба, кудай кааласа, коюлду. Бул эми көрүүчүлөрүбүзгө бир катар бул трактор боюнча маалымат бериңизчи. Канча аттын күчү бар, качан чыгарылган, каяктан келди? Бул Беларусь экспорт деп коет. Беларустун кызыл цвети экспорт болуп чыккан, көк цвети экспорт эмес, жөнөкөй эле Беларусь болуп чыккан. Основной 1220 Беларусь, 120 аттын күчү бар. А, 1220 дегени 120. 120 аттын күчү бар. Жакшы, мынакей, 120 аттын күчү бар экен, урматтуу туугандар. Дың жерде чачып чачып айдап салат экен да, мындайча айтканда. Жакшы, өтө керектүү трактор экен, көрдүңүздөрбү? Россия, Россиядан келген. Россиядан келдиби? Бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калды. Өзүңүз бир жыл миндиңизби? Бир жыл минилген. Өзүңүз айдадыңыз. Эми кандай экен тартыштары, башка тракторлордон өзгөчөлүктөрү кандай экен? Айырма күчтүү, өтө жакшы. Бар жогу дың. Иштейт. Ишке даяр. Жакшы, мындай оңдой турган жерлери жокпу? Май акпайбы? Коробка, моторлору Жок. кандай? Жок, ремонт семонт деген жок, только иштетиш керек ошо. Туугандар, уктуңуздарбы? Аласыздар, айдайсыздар, жыргайсыздар, анан кийин ушу элдин, дыйкандардын жерин айдап, акчасын эсептей бересиздер. Мына, трактор дагы өтө пайдалуу техника, өзүңүздөр билесиздер. Жери кенен дыйкан фермерлер боло турган болсо, мына ушундай тракторду алып алып айдап жыргаңыздар. Эми тракторлор, бул дөңгөлөктөрү чоң чоң экен, э? Дөңгөлөктөр чоң чоң. Эми бир дөңгөлөгү канча турат өзү базарда? Бир дөңгөлөгү 40, алдыңкылары 42 миңден, ушундай турат, аркалары 43 миңден турат. Ошого жараша иштейт тең, э? Иштейт ошого жараша. Жакшы, мына дөңгөлөктөрү дагы жаңы экен. Буюрса, бир канча жыл иштейт, иштей берет тындырбай айдаса? 4-5 жыл иштейт да, кудай кааласа. 4-5 жыл, өтө сонун. Эч кандай май акпайбы? Жок, эч жеринен май акпайт, баары жогу таза, ишке даяр, иштесе боло берет. Жакшы абалы полный. Өтө жакшы. Ремонт семонту жок. Дополнительный багы бар мына жерде, 120 литр, дагы аркасында 135 литр багы бар. Азыр мына 120 дедиңизби? 120. Бул 120. Артындагы бак кай жерде жайгашкан? Артында багы ал жерде жайгашкан. Мына жерде экен, урматтуулар. 135 литр бу да. 135 литр. Жакшы, бүт фара, стоп, бүт баардыгы Бар. иштейби? Жогу иштейт жайында. Жакшы, мына краскалары дагы көчүп жаңы бойдон экен, урматтуу туугандар. Бир ачып көрсөтүңүзчү мотор тарабына. Болду, буюрса, ачып көрсөтөм. Ойбой, мынакей, таптаза бойдон. Интеркулер, заводской интеркулер болот. Ошол интеркулер дегени кандай болуп калат? Интеркулер деп мына алюминдей турат. Токтоп туруңуз, токто, мынтип такап коелу. Интеркулер кандай кызмат аткарат? Интеркулер деп муздак абаны айдап берет, турбинадан караганда күчтүүрөөк болот булар основной. Кошумча күч. Кошумча күч берет дагы бул. Өтө сонун турбайбы? Жакшы. Бу номери күчтүү го. Номери күчтүү. Бу анча мынчасы тоготпосо керек. Бул трактор болуп туруп 0635, мынаны караңыздар. Көбү алтын номер деп коет. Оригинал эмес, фальшивый деп ойлойт. Документин көрсөтүп койсок. Во, мына документи бар экен, урматтуу туугандар, мына. Документин көрүп койгула, оригинал. Көрдүңүздөрбү? 06 кж 35, эки тамга. Жакшы, өтө сонун. Мына, көрдүңүздөрбү? Өзүнүн дагы номери сонун, номерден өтүп өзү сонун экен. Айдайсыздар, минесиздер. Кана, бир жүргүзүп көрүңүзчү, үнүн угарлычы. Азыр жаап коелу. Жаап коюп. Жакшы, мынакей. Азыр эми, урматтуу туугандар, бир жүргүзүп көрөлү, үнү таза кандай чыгат, анда бир угалы. Кана, бисмилла. Айдап койсоңуз дагы боло берет, айландырып бир жүргүзүп. О, мынаны караңыздар. Опа, о, түнү менен ушу фардын жардамында ишти кыла бересиздер. Мына жогору жагындагы фар дагы иштейт экен, поворотниктери наркы берки бүт баардыгы иштеп атат. Жакшы, азыр эми видеону аягына чейин күзөтүп турсаңыздар, салонун дагы бир көрсөтүп коелу. Опа, эшиктер дагы чып жабылат экен, мынаны караңыздар. Кетти мына. Сиздерге насип кылсын, урматтуулар. Көрдүңүздөрбү, жүрүшүндө айып жок. Лапсыны караңыздар. О, номерди караңыз, күчтүү номер экен. BMW, Mercedes Benz, күчтүү күчтүү Lexus'тарга тагыла турган номер да. Бул эми трактористтердин, дыйкан фермерлердин Lexus'тары, Mercedes Benz'тери да булар. Ушуну менен акча табат. Азыр салонду көрсөтөбүз, урматтуулар. Мына, урматтуу туугандар, биз салонду дагы бир көрсөтүп коелу. Салонду көрсөтөлү. О, мынаны караңыздар. Мындай кичине көрүнгөнү менен отурсаң чоң болот экен. Чоң көрүнөт. Асты тарабы өтө чоң экен, урматтуу туугандар. Көрдүңүздөрбү, мына магнитофондордон бери бар экен, мына караңыздар. Магнитофондор иштейт, полный иштейт. Бүт баардыгы. Жакшы. Полный иштейт. Сигналы каякта мунун? Сигналы бар. О, о. Угулуп атабы? Микрофондо эми сиздерге угулбашы мүмкүн. Мына ушундай, урматтуу туугандар, ушул трактор сиздерге насип кылсын. Эми өчүрүп кое берейин, а? Бул баасын канча дейсиз? Баасы 21 000 доллар, кичине кеми бар азыраак. Кеми болот албетте. Ырымына түшүрүп бересиздерби? Ырымына кичине түшүрүп беребиз. Идеал, бар жогу жайында, только иштетиш керек тракторду. Иштетиш керек. Мыналар эмне, кошумча күч береби? Мен тракторду анча түшүнбөйм эми. Кошумча күч берет. Мына жерде передоктор кнопка менен кошулат. Блокировка, лом через кнопка менен иштейт. Мурункуга окшоп тракторлар кыйналбайт, азыр иномарка болуп калган бар жок нерселери. Кнопка менен эле. Только кнопка менен иштейт. Сонун болуп калган турбайбы? Иномарка. Сонун. Жакшы, кыйла жеңилдеп калыптыр. Урматтуулар, эми сыртта жамгыр жаап атат, биз трактордун ичине кирип алдык. Айып этпейсиздер. Баасын айтты, 21 000 долларга бааланды, э? Кеми болот. Алмашуу жолдору же бөлүп төлөө мөөнөттөрү барбы, же нак акчагабы? Только наличка болсо сатылат, основной. Варианттар жок. Варианттар жок, ошо основной ошо Кытайдан запчасть алып келебиз, комбайн, мака комбайндарды алып келебиз, заказ кылса алып келип беребиз полный. Мындай, э? Ай, ошондой. Ушул жанагы жүгөрү комбайн? Жүгөрү комбайн ошол. Мына, урматтуу туугандар, убакыттан пайдаланып, бул агабыз Нурбек агабыз буга чейин дагы биздин каналга чыккан, ушундай комбайндарды алып келип, эми дагы да ушул заказ кыла турган болсоңуздар, ушундай комбайндарды алып келе берет экен. Мына ушундай МТЗ 120 аттын күчү бар беларустарды деле алып келе беребиз. Беларусту заказ кылса алып келип беребиз. Шаймандарын десе шаймандарын, кайсы нерсе керек болсо полный заказ кылса алып келип беребиз. Иншаллах буюрса. Өтө сонун мүмкүнчүлүк. Нурбек агабыздан пайдаланып калыңыздар, урматтуулар. Анда эмесе мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Эгерде кандайдыр бир ушундай айыл чарбага керектүү техникалар керек боло турган болсо, ушул Нурбек агабыз менен байланышып келе бересиздер. Экран астына телефон номерлери камтылат, чалып байланышып келе бересиздер. Бул тракторду дагы, урматтуулар, келип өзүңүздөр айдап нары бери кылып, андан кийин алып кетиңиздер. Жакшы тракторлордун бири экен. Кымбат дешиңиздер мүмкүн, арзан дешиңиздер мүмкүн, бирок бардык нерсе акчасына жараша болот. Кепилдик бересизби? Кепилдик беребиз, бар жогуна. Законы. Кудай кааласа. Мынакей, Нурбек агабыз өзү айтты. Алыңыздар, айдаңыздар, жыргаңыздар, акчаны кылыңыздар. Трактор айдагандар азыр кезек күтүп, менин жеримди айдай бер деп турса керек. Мунун баары тамаша. Коштоштук анда, дагы көрүшкөнчө. Соодаңыздарды берсин.